Билим берүү, саламаттык сактоо, маданият жана социалдык коргоо тармактарынын кызматкерлеринин айлыгы 1-апрелден тарта 50%-ка чейин көтөрүлдү. Өлкө боюнча 309 000 бюджеттик кызматкердин майнасы жогорулатылды. Бул максатка кошумча 26 миллиард сом бөлүндү. Маданият системасынын кызматкерлеринин эмгек акысы. Театрларда иштеген кызматкерлер 11 800 сом алып жүргөн болсо, жогорулатылгандан кийин 20 600 сом ала баштайт. Маданият үйлөрүндө иштеген кызматкерлер 10 000 сом алып жүргөн болсо, эми маянасы 18 100 сом болот. Музейлерде иштеген кызматкерлер 12 800 сом алса, мындан ары 22 400 сом алышат. Китепканаларда иштеген кызматкерлердин маянасы 12 200 сомдон 21 300 сомго жогорулады. Биздин аябай татаал жумушубузду изилдеп, ошолорун түшүнүп, бизге акы айлыгыбызды көбөйтүп аткан аябай сыймыктан сүйүнүп турган кезибиз. Ал эми 1-июндан тартып балдарга жөлөк пул, жеке кам көргөндөргө жана башка категориядагыларга төлөмдөрдү көбөйтүү жагы каралууда. Ал эми пенсия октябрь айында жогорулатылат. Бул тууралуу президент Садыр Жапаров айдын башында өткөн социалдык тармактын кызматкерлеринин республикалык жыйынында белгилеген. 1-июндан баштап балдарга жөлөк пулдарды, аларга жеке кам көргөндөргө жана башка категориядагыларга төлөмдөрдү көбөйтүүнү пландап жатабыз. Кудай буйурса дагы бир жолу көбөйтүп беребиз алардыкын. Өткөн жылы көбөйтүп бердик элек. Пенсияны адаттагыдай эле ушул жылдын октябрь айында көтөрүү планыбызда. Эмгек акыларды, жөлөк пулдарды жана башка төлөмдөрдү көтөрүү жөн эле номиналдуу эмес, олуттуу түрдө сезилерлик болуш үчүн бардык күч аракеттерибизди жумшайбыз. Ушул жерден дагы бир жолу баса белгилеп айтып кетейин. Биз бүгүн социалдык жана маданият тармактарда иштеген кызматкерлердин айлык акыларын көтөрдүк. Казынабыз толтура болсо, бардык тармактардын айлык акыларын чогуу көтөрмөкпүз. Бирок сиздер, мамлекеттик кызматкерлер, жакшы билесиздер, казынабыз ченелүү. Ошондуктан ушуга чейин чыдаган жаныңыздар, дагы бир аз чыдап турсаңыздар деп суранып кетер элем. Кудай буйурса, силердин айлык акыларды дагы 2-кварталдан кийин караштырабыз. Бишкек шаарынын тургуну Кимсанбай Турганбаев көп жыл мугалим болуп иштеп, ардактуу эс алууга чыккан. Азыр 4400 сом пенсия алат. Шаар тургуну пенсиянын өлчөмү жогорулайт деген маалыматты уккандан кийин аз да болсо тыгынчык болот деген ойдо. Бар жоктун баары кымбатчылык болуп неме кылып атат. Эми баягы пенсиядагы адам баарыны өлчөп, мүмкүнчүлүк болушунча тамак аш, же болбосо дары дармек, анан ушул анча мынча мүмкүнчүлүк болсо неберелер же балдарга кичине баягы конфет санфет бир майрамда бирдеме неме кылып ошого колдонобуз да мүмкүн болушунча. Экономисттер дүйнөдө болуп жаткан экономикалык кыйын шартта маяналардын жогорулап жатканы туура кадам болду деген ойдо. Азыр мына жанагындай кымбат доллар болуп жаткандыгына байланыштуу ушул өзгөчө бюджетте отурган социалдык тармактын кызматкерлерине айлык маянасын өз учурунда туура көтөрүп жатышат деп ойлойм. Бул дагы ошол социалдык тармактын кызматкерлерине ишине иштерине дагы мындан ары карай дагы иштеринде албан ийгиликтерди жарата берет. Бул абдан чоң стимул болду деп ойлойм да. Бюджеттик тармакта иштегендердин эмгек акысын 50%-ка көтөрүү демилгеси 2026-жылга чейин өлкөнү өнүктүрүүнүн улуттук программасында белгиленген. Мындан ары да министрлер кабинети бюджеттик тармакта эмгектенгендердин маянасын жыл сайын 20%-ка жогорулатуу жагын кароодо. Нургүл Жумабекова, Чыңгыз Жумагулов, Алатоо 24.